Бишкек шаарында коронавирус илдети көбөйүп кеткендигине байланыштуу коомдук транспорттор ишемби жана жекшемби күнү каттамга чыкпай калган. Ал эми иш күндөрү эртең менен жана кечинде иштеп башташкан. Өкмөт коомдук транспорттун каттамын чектөө менен ооруну алдын алабыз деп түшүндүрүшкөн. Бүгүнкү күндө Бишкектеги акыбалга байланыштуу биз ушул күндөрү кайрадан Бишкек шаарында чектөөлөрдү күчөтүүнү туура деп чечтик. Атап айтсак, коомдук унаалардын иштөөсү эртең мененки саат 7'den баштап 10'го чейин иштеп, андан кийин тыныгуу, андан кийин саат 17:00'дан баштап 20:00'го чейин иштей турган болуп жатат. Мына биздин өкмөттүн жетекчилери, мына автобус келди, битком батпай жатат. Коронавирус ушундан жугабы, эмнеден жугат айтпашы мен. Битком. Автобус битком. Деген менен баардыгы өкмөт башчы айткандай болбой, кичи автобустун айдоочуларынын көпчүлүгү каттамга чыкпай койгон. Башкы штаб коомдук транспортту азайтсак эле илдеттин илеви кайтат деп божомолдошкону менен кичи автобустар ишке чыкпай коюп, тескерисинче автобустарда жүргүнчүлөр батпай оорунун жайылышына себепкер болууда. Шаардык транспорт башкармалыгынын эч нерседен кабары жокпу, айтор кичи автобустар өз тартибинде иштеп жаткандыгын билдирди. Анан эми кече бул айтылган нерседен кийин бүгүн баардыгыбыз ошол биздин башкармалык өздөрүнүн сотрудниктерибиз менен конечный точкаларга чыгып бүгүн дагы уланттык. Таң атпай кандайдыр бир деңгээлде ошол айдоочулар чыгып иштеди. Коомдук транспорттун жүрбөй калышына айрым шаардыктар нааразы болушууда. Ал эми өкмөт башчы коомдук транспорт токтотулган учурда медиктер үчүн атайын автокаттамдар уюштурулган деп билдирген. Медицина кызматкерлерине эс алуу күндөрүндө же кайсы бир күндөрү коомдук транспорт иштебеген күндөрү аларга уюшкандык түрдө жумушка жеткирүү, алып келүү уюштурулат. Бул боюнча тапшырма берилген, саламаттык сактоо министрлигине маселе чечилген. Мэрия менен чогуу бул боюнча иш алып барышат. Маршрутканын күндүзү токтоп анан кечкисин жүрөт болгон боюнча. Наразыбыз да, наразы үчүн ушундай болуп атабыз. Баса албайбыз, эч жака бара албайбыз. Невозможно уехать. Простые люди, мне не по карману, придется теперь ждать, сидеть до вечера. Я после операции вот в тапочках по городу, я пешком не могу дойти, уехать не могу. Азыр маршрутка жок, платежкасы дагы, льготниктер дагы автобусга тыгылып атат. Толк жок болуп калып атат да, тыгылып калып атат. Эмне кылсат, элдерге барып деле жумушка чыгыш керек, акча жок элдин. Бирок өкмөт башчы медиктерди атайын транспорт ташып жатат деген сөзүн шаардагы ооруканалардын биринде иштеген дарыгер жокко чыгарып, өз эсебинен такси менен барып келип жатканын айтып, аты жөнүн чыгарбоону өтүндү. Пока маршруткаларды чыгара элек. О жума билем, өткөн жумада өздөрү силемдер попутчик, не попутчик машиналар менен баратканбыз. Коомдук транспортко чектөө киргизилгенден тарта жумушка барып келген жарандар жана медицина кызматкерлери ишке жете албай кыйынчылык жаралып жатканын айтышып, өкмөт башчы айткан сөздөр жүзөгө ашпай жатат деп нааразы болгондор көп. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.